Ассалому алейкум, достор! Биздин финал 22-июнь күнү, бүгүн болуш керек эле, бирок тилекке каршы 5 күнгө жылдырган туура келип жатат. 5 күн, 6 күнгө жылдырган туура келип жатат. Эмнеге дебейсиздер, урушпайсыздар, бир аз кечирим сурайбыз сиздерден. Эмнеге десеңиздер, дал ушул автоунаа, Турцияга белектерди дагы биз, бизде баардыгы мыйзамдуу болгондуктан, келип катышкан уруксат берилип аткандыктан, биз дагы бул автоунаанын акчасын чыгарышыбыз керек. Бул автоунаанын акчасын чыгарып, Турцияга жолдомо, телефон, белектердин баардыгын акчасын чыгарып, сиздерге уят болбой, таза кылып, сонун кылып өткөрүп, автоунааларды берип, автоунаа белектердин баардыгын берип, өткөрүп беребиз. Ошон үчүн урушпайсыздар. Билет алган, ала электер болсо, алганы дагы мүмкүнчүлүк бар. 5-6 күнгө жылды. Алгандар болсо дагы алсаңыздар болот. Бизде доставканы бекер кылып койдук. Бизде онлайн, Жибек онлайн магазинден товарларды, любой товарды аласыздар. Билеттерди биз сизге печати бар билеттерди беребиз, жөнөтөбүз жана автоматтык түрдө катышуучу болуп, дал ушул автоунаа жана көптөгөн белектердин ээси болушуңуз мүмкүн. WhatsAppка жазыңыз, Ютубка дагы катталыңыз, себеби баардык оюндарыбыз Ютуб каналында болот. Эстедим барлыгыңды, билдим мен. Келерсиң деп.